Арсланбек Бейшеналиевич, как можно решить вопрос доступные кредиты именно с долгосрочной перспективой? Кыргызга сырттан сурап келген акча эч качан буйрулбайт деп ушул ааламдан берилет. Азыр кыргыз элинде эмес, дүйнө элинде кризис болот. Себеби адам баягы гени жетилген бала деле эртең эне ата болгондо өзүн эне атадай сезбесе, кырсыктайт го, кайра өспүрүмдөй жүрүп алса. Ошол сымал адам улуулукка өткөн кезде ниетине жараша күн көрөсүң дегендей, ошондой бир ар бир адамга ырыскы буйрулат. Экинчиден, ушу кыргызга пул кайдан келет дегенден бир болушун айталы. Кыргыз касиети менен дүйнөнү башкарат, кыргыз касиети менен дүйнө элин куткарат. Ошондо бай өлкөлөр кыргызды каржылайт деп бул ааламдан берилет. Эмнеге бай өлкөлөр кыргызды каржылайт дегенде, ал ушу биз куткаруучубуз да. Мисалга, оору эмнеден пайда болуп атканын мен мисалга айтам. Коронавирус бул вирус да эмес, эпидемия да эмес, пандемия да эмес, бул бир энергия келип атат. Ошо мисалга бир душа, сила отуруп атат. Ошол кезде аны көтөрө албай, анан температура болуп, өпкө жарылып атат. Мына ошол нерселерди таап бергенде батыш каржылайт. Ошондо гана бул кыргыздын.